Кара Балта шаарында 100 адамды поезд сүзүп кетти. Бул туурасында Турмуш басылмасына жергиликтүү тургундар билдирген. Алдын ала маалыматтарга караганда окуя 27 сентябрда саат кечки 8:30 чамасында болгон. Кырсык Пограничная көчөсүндөгү жөө жүргүнчүлөр өтө турган бөлүктө болгон. Кырсыктан кийин поезд токтоп, жабырлануучу эркек адам экендиги аныкталган. Болжол менен жабырлануучу оор жаракат алган. Сокулук районунун Военно-Антоновка айылында ага-ини балдар дааратканага түшүп кетип каза болду. Бул туурасында элдик медиага тургундар билдирген. Анда 7 жаштагы бала кошунасынын дааратканасына түшүп кетип, аны 7-класста окуган агасы куткарууга аракет кылып кошо кирип кеткен. Даараткана 8 метр тереңдикте болгондуктан өспүрүмдөр чоңдор тараптан жардам болгонго чейин дем жетпей каза болушкан. Даараткананын тешиги чоң жана 2 тактай менен жабылган болчу. Социалдык кызматкерлер каза болгон балдардын ата-энесине көңүл айтып, күмбөздөн жер бөлүп беришкен. 28 сентябрь күнү 14 жаштагы Абзалбек Алуа Асет кызы телефонун токко сайып уктап жаткан жеринен аппарат жарылып кетип каза болду. Бул туурасында казак басылмалары жазууда. Кырсык Алматы облусуна караштуу Каратал районунун Бастөбө айылында болгон. Окуя болгон жерге келген милиция кызматкерлери эч кандай зордук, зомбулук болбогондугун тастыктаган. Курман болгон 9-класстын окуучусу музыка угуп жаткан жеринен көз жумган. Эске сала кетсек, буга чейин дагы бул сыяктуу окуялар катталып келген. Ага байланыштуу тиешелүү адистер телефонду башка жазданып жатуу же токко сайып калтыруу кооптуу экендигин байма-бай айтып келишет. 27 сентябрь күнү Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков Индиянын тышкы иштер министри менен Нью-Йорк шаарында Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын сессиясынын аянтчасында жолугушту. Министрлер эки тараптуу алакалардын стратегиялык мүнөзүн баса белгилешкен. Аларды мындан ары жигерлештирүү маселелери талкууга алынган. Индия тарап Кыргызстанга медицина чөйрөсүндө көмөк көрсөтүүгө, соода алакаларын күчөтүүгө, тараптар карап жаткан экономикалык жана финансылык долбоорлорду илгерилетүүгө даяр экендигин маалымдады. Ошондой эле кызматташтыктын актуалдуу багыттарын иштеп чыгуу үчүн өз ара сапарларды жүзөгө ашыруу маселеси дагы каралды. Эл аралык жана регионалдык уюмдардын алкагында өз ара аракеттенүүнүн маанилүүлүгү белгиленди. Акыркы 2 жылда Кыргызстанда кант кызылчасынын аянты 3 эсе көбөйдү. Ал эми анын түшүмүн жыйноо орто эсеп менен 185 000 тоннадан 570 000 тоннага чейин көбөйгөн. Бул тууралуу вице-премьер-министр Жеңиш Разаков Евразия кант ассоциациясынын аткаруучу директору менен болгон жолугушууда билдирди. Өкмөттүн басма сөз кызматы билдиргендей, алар кант тармагындагы абал жана анын өнүгүшүн талкуулашкан. Разаков мамлекет жана кант кызылчасын кайра иштетүүчү ишканалар тарабынан кабыл алынган чаралардын натыйжасында акыркы жылдары шекерди өндүрүүнүн көлөмү өсүп жаткандыгын белгиледи. Ошол эле кезде бир катар өлкөлөрдө, анын ичинен Орусияда канттын импорттоонун шартына байланыштуу шекердин баасы ички рынокто арзан болгондугун да кошумчалады.